Адам ата менен Хава энебиз жанаша жатканда, Хава энебиз дайыма оң жагынан жатчу экен, Адам алейхисалам сол жагынан. Анан Хава энебиз Адам атабызды мындай кылып кучактайт да, кучактаганда күндө кабыргаларын бирден санап чыгат экен да. «Хава, эмне болду?» десе, «Кабыргаларыңызды санап жатам, жайындабы же дагы бирөөнү жаратып койдубу мага окшогон?» дейт экен да. Ошондуктан аялдарды жакшы ойдо болгула, күйөөлөрүңөрдүн экинчи аялы жок, бирөө эле дегенди айта албайбыз. Себеби алардын эң биринчи аял Хава энебиз ушундайды баштаган. Ар бир аял күйөөсүгө айтат: «Сен экинчи аялың бар». Бул аялдар, Аллах буюрса, ушул ой менен дүйнөдөн өлөт да, эч качан ишенбейт күйөөсү. Себеби кан бир, Хава энебиздин каны болгону. Биз жакшы ойдо бололу.